Барыбызды кааласак да, каалабасак да эмгекке үндөгөн жаңы таңдын атышы кутмандуу болсун жакшылар деп сүйүктүү көрөрмандарыбыздын ар бирине ысык саламыбызды узатып, бүгүнкү таңкы баткен көрсөтүүсү өз ишин баштайт. Урматтуу көрүүчүлөр, экранга жакын олтуруңуз, алдыда керемет атмосфераны келген конокторубуз менен ар дайымкыдай жаратууга биз да даярбыз. Эгерде сиз дагы даяр болсоңуз, анда экран түбүндө жазылган WhatsApp номерге билдирүү каттарды узата берсеңиз болот. Келген конокторубузга суроо талабыңыз барбы, каалоо тилек барбы, алардын баарын коржонго салганга даярбыз. Кызматташарлуу Ешматова, андамесе бүгін аптанын жума күнү 16 февраль, бүгін биздин студиябызга өзгөчө жаш, таланттуу, кодол жигиттерибиз келип олтурат. Хаха шоу долбоорунун уюштуруучусу Байсал Азамов жана ошондой эле дал ушул долбоордун катышуучусу Равшан Урумбаевтар мейманда. Кутмандуу таңыңыздар менен. Кош келдиңиздер. Кош келдик эфириңизге. Көрүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Кыргыз эли менен амандашабыз. Жалпы ассаламу алейкум Баткен эли, жалпы кыргызстандыктар, барыңыздар кутмандуу күнүңүздөр менен. Күнүңүздөр ийгиликтүү жана пайызсыз өтсүн. Буюрса, эфирди баштадык. Эфирди баштадык. Сизде мана жакшы? Равшан мырза? Бизде мана жакшы. Алдыдагы мүнөттөрүбүздү көрөрмандарыбыз менен биргеликте күлкү жана күлкүгө байгып өткөзөт окшойбуз деп ойлоп атам да. Ооба. Буйруса дейли. Анда эмесе дароо эле эфирибиздин башкы мүнөттөрүндө дал ушул биздин жигиттерибиз, Хаха шоу долбоорунун уюштуруучулары жана катышуучулары бизге 4 билет ала келген экен. Бул 4 билетти ойнотуудан мурда Хаха шоу күлкү долбоору ал кандай долбоор дегеле анын аталышы эмне үчүн андай кененирээк өзүңүз уюштуруучу катары маалымат берсеңиз. Мен аты жөнүм Азамжанов Байсал, Баткен шаарынын тургуну болобуз. Бул Хаха шоу күлкү долбоорун мен мурда ниет кылып пландап жүргөм. Анан тамашоо мурда тамашоо болгон, анан көңүлдүү жигиттер болгон. Мен неге тамашоону тандабадым? Себеби тамашоонун мурда сиз өзүңүз билгендей Эрмек Нурбаев деген агабыз бар биздин. Ал агабыз тамашоону өткөрүп жүргөн, аты жакшы эле инсан, мыкты. Анан мен тамашоону алсам эсе ал мага чалып жанакындай сен неге менин долбоорумду улантып атасың деген сунуштар түшүп калбасын деген максатта мен жаңы бир долбоор ачып чыгайын деп ниет кылдым. Буюрса, Хаха шоу күлкү долбоору деп эмен атын койдум. Буюрса, бул долбоордо дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз деген ишеничтебиз. Демек, ал жерде биз көрүп жүргөн мурдагы тамашоо Эрмек Нурбаев алып барып жүргөн дал ушул тамашоодой эле сценарийдин негизинде кетет. Ооба. Ошондой эле команда болуп ал жерде оюндар ойнотулат. Ооба, буюрса. Азыр бизде Хаха шоу күлкү долбоорунда жалпы Баткен шаардык мектептер катышкан бул оюнга. Себеби бул биринчи оюн болуп аткан себебинен. Анан буюрса кийинки оюндардан баштап бардык мектептерди кошобуз деген ниеттерибиз, пландарыбыз бар. Пландарыбыз бар деп калдыңыз. Бул долбоорду алып чыгуу сиз үчүн оорчулук жараткан жокпу? Анан кимдер көмөктөштү өзгөчө? Бул долбоор негизинен өтө кыйын. Негизи элдин алдына чыгып, жанакындай бир сүйлөш негизи өтө кыйын. Анан биз эми буюрса ниетти кылдык. Бизге колдоп берген агаларыбыз, эжелерибиз, байкелерибиз болду. Аларга терең ыраазычылык билдиребиз. Бизде баш болуп эле биздин Баткен шаардык мэрине ыраазычылык билдиребиз. Себеби дегенде бизге мен мэрге барып айткам, ушундай кылып бериңиздер, мага шарт түзүп бериңиздер десем, колдоп берип, жаштардын талантын баалап. Анан бул жакта Курсан Турдубаев деген агабыз бар, алга да ыраазычылык билдирем. Себеп дегенде мектептерге, директорлордуна айттырып, ушундай шоу болоттур, балдарды чыгартып бергиле деп өзүнүн эмесин айтып, колдоп берип атканда. Жакшы, демек колдоо көрсөткөндөр аябагандай эле жакшы болуп аткан турбайбы? Анда сонун урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кененирээк маалымат айтылды болуш керек. Хаха шоу күлкү долбоору баруу үчүн менде азыркы учурда 4 билет турат. 4 билетти мен 2 киши кылып ойнотоюн деп атам. Жалгыз барбасын, сөз түрдө шериңиз менен барууңуз үчүн 4 билетти бүгүн түз эфирден ойнотобуз. 2 кишилик жолдомодон ошондо 2 кишиге бере алабыз. Кандай көрөрмандарыбызга берсек экен деген суроо болуп атат да. Өзүңүз тандап бересизби? Бул жактан SMS билдирүүлөр бар экен, кабыл алынат. Анда ошол жактан карап берип койсок. Ичине гүлдүртүп, өзгөчө жакшы SMS жазгандарга берсек кандай болот? Ооба, сон ойдогудай болот. Буюрса. Анда эмне кылабыз?
Урматтуу көрүүчүлөр, сиз экран артында бизди көрүп аткан болсоңуз, дал ушул Ха-ха шоу күлкү долбоору Баткенде биринчи жолу орун алып атат. Жаштарыбыздын талантын өзүңүз көрүү болуп кетүү үчүн билетти түз эфирде УТРК Баткен телеканалында ойнотуп баштадык. Анда эмесе эфирибиздин соңку мүнөттөрүнө чейин 20 мүнөт аралыгында жакшы, эң оригиналдуу СМС кат узатсаңыз, дал ушул 2 кишилик баракчасын сизге берем, дагы бирөөсүн сизге берем. Ошон үчүн аракет кылыңыз деп айталым. Келиңиз эми Равшан мырза, сиз менен сөз кепти улайлы. Сиздерге кандай тапшырмалар берилди? Канча убакыт мурда, канча убакыт даярданганга жетиштиңиздер? Сиз кайсы мектептин атынан катышасыз? Ошол тууралуу кеп калалык. Мен Владимир Ильич Ленин атынын орто мектебинин 10 класстын окуучусу болом. Бул тапшырма бизге 1 ай алдын мурда келди. Байсал мен өзүм досум болот. 1 ай алдын айтты, досум мен ушундай баштадым. Чыккыла, азыр заман өнүккөн. Элдин алдына чыгып кичине өзүңөрдү көрсөткүлө деген ушул досумда кичине колдоо болду мага. Ушул досумдун колдоо менен мен Ленин мектебибиздин атынан өзүмдүн шериктеримди алып чыгып жатам. Канча киши ойнойт экен ал жакта? Жалаң мырзаларбы? Жалаң мырзалар эмес, кыздар, балдар аралаш, бирок адам чектелген 7-8. Анан көп болбош керек. Ал жерден тамашоочуларды, сиздерде болгондо ушул талантка кызыккандарды кандай жол менен кабыл алып тандап алды? Эмнеге дегенде мектепте сиздер окуучулар көпчүлүксүздөр. Бирок алардын арасынан дагы тандалса керек. Ким тандап алды? Тандалат эми ар бир жерде эле. Байсал досум өзү барып, ошол жерде көрүп. Кастинг коштуган турбайбы? Кастинг кылып. Кичине таланты барларды карап, бири-бирден карап көрүп, кимиси кандай, кимисинин сүйлөгөнү кандай, кимисинин жүрүш турушу кандай, ошого карап өзү командаларды түздү. Байсал мырза, катышуучуларга кандай тапшырмалар коюлду? Катышуучуларга мен бул Ха-ха шоу күлкү долбоор Баткен шаарында биринчи жолу болуп аткандыгына байланыштуу программаны өтө жөнөкөй эле кылганбыз. Саламдашуу болуш керек, анан калыстардан суроо жооп болуш керек. Саламдашуу дегенде бул эл менен чыгып саламдашып, арасында 1-2 шутка ойноп кетсек болот. Бунун убакыты чектелген саламдашуунун. Болбоду дегенде 8 мүнөт, 10 мүнөт болуш керек. Анан суроо жооп, ал убакыт чектелбейт. Бизге ушул бир эле тапшырма берилген. Канча убакыт болду? Саламдашуу негизи саламдашуу эмес, негизи концерттик сценарийдин негизинде канча убакыт? Концерттик сценарий негизинде 1,5 саат болот. Анан буюрса бул долбоордо 7 команда беттешет, атаандашат деген ишеничтебиз. Класстар арасында деле бөлүнгөнбү? Мисалы 7-класс, 8-класс деп. Класстарды бөлбөдүк, бирок ошол мектептин, шаардык мектептердин ичинен жакшы таланттуу балдар чыгарып берсе деген ишеничтебиз. Анан бардык эле мектепте болсо керек, баягындай бир иш-чараларда, конкурстарда залга чыгып, эме кылып, өзүн сүйлөп көрсөткөндөр болсо керек. Ошолорду тандап буюрса бир команда кылып, ошто баарыбыз эле билебиз, көңүлдүү жигиттер деген бир күлкү долбоор бар. Кадыр Жарматов акебиз болот. Аны менен сүйлөштүк. Аны менен чалышып, сүйлөшүп, ошол долбоорго ушундай кылып атам деп айтып түшүндүрүп, буюрса ошол көңүлдүү жигиттерге бир команда болуп барайык деген ниеттебиз. Буюрса Кыргызстандын эмес, анын ичинде Баткендин атын чыгарып, Ооба, буюрса. Буюрса биз ишенебиз. Сиз өзүңүз дагы роль ойнотуп карасызбы? Күлдүртөсүзбү элдерди? Негизи мен мурда ойноп жүргөнбүз. Бизде мен Айтматов мектебинин атынан чыгат элем, Ачка балдар командасы деп. Анан ал жерде ойнодук. Мыкты оюнчу деген номинацияга ээ болдук. Ал жерде көптөгөн элдерди, досторду таптым десем болот. Ал жерде акелерим, үкөлөрүмү таптым десем болот. Ойноп жүргөнбүз, анан ойноп жүрүп мен дагы бардыгын түшүнгөндөн кийин баштайын, алып кетейин деп чечтим. Сизге жагып атат эң башкысы. Мага жагып атат. Сонун кубанычтабыз. Байсал мырзанын жашын сурабай эле коелу. Өзү жаш болсо дагы мына ушундай тырышчаактыгы менен, эмгекчилдиги, аракетчилдиги менен алдыда сонун иштерди уюштуруп келатыптыр. Бир болгону биз бир гана ийгилик каалайбыз. Ана күлдүртөм дедиңиздер, кана эмесе көрөрмандар менен биргеликте жакшы бир тамашаңыздарды ойноп бербейсиздерби? Бизди күлдүртүп бербейсиздерби? Таңкы маанайды көтөрүп бербейсиздерби, урматтуу көрүүчүлөр? Сиз болсо жогоруда айткандай, дал ушул Ха-ха шоу күлкү долбооруна баруу үчүн 2 кишилик чакыруу баракчасын утуп алсаңыз болот. Ал үчүн оп-оңой WhatsApp номериңизде, интернетиңиз бар болгон болсо, анда дароо SMS кат узатыңыз. Экран түбүндө WhatsApp номер жазылып турат. Өзгөчө оригиналдуу SMS катка биз белегибизди программабыздын соңку мүнөттөрүндө ыйгарууга даярбыз. Даярбызбы? Даярбыз анда. Кайсыл тамаша? Биз тамашаны таштыралы, биринчи эле тамашабыз, анакындай
Кожо Жоел аттуу биздин Кыргызстандын чабуулчу бир мыкты инсан бар. Кыргызстан курама командасында ойноп келаткан. Ошол Кожо Жоел аттуу жараныбыз Instagram баракчасында эми олтурат да ал деле Instagram чукуп. Кожо Жоел кечээ Кыргызстан менен Оман беттешинде бир гол сайып Кыргызстандын атын чыгарды десек болот. Эми гол сай электеги Instagram баракчасындагы комментарийлердин коллекциясы дейт беле? Коллекциясы. Капкарага. Вообще шоколадка командага ким алган бул кожону өзү? Тренерин номери бар экен, бергилечи болсо чалып айтайын, бир жакшына кыргыздын балдарын алсын. Эми ушул эле көрүнүш. Кожо Жоел аттуу инсаныбыз гол сайгандан кийинки көрүнүшү. Мен да жазгам комментарий. Вообще краш го бул кожоңор, ким өзү бул? Таза кыргыз го, кыргыз. Кыргыз жыттанат го, кыргыз жыттанат. Айтчы мен тренерине чалып, катыны жок болсо тий болайын дейт белесиң акырындай кылып. Бойдок бекен деп кыздар аябай сурады болуш керек. Бир гол менен ушундай бир авторитетти жыйнаган Кожо мырза чындыгында кыргыздын атын чыгарды десек дагы болот. Кечээ ошентип биз өзүбүз деле көрүп отурганбыз футболду. Колдоп отурганбыз Кыргызстанды. Акыркы мүнөттөрдө ошол Кожо Жоел аттуу биздин кыргызстандык игрок десек болот, оюнчубуз. Гол сайып Кыргызстанды алдына чыгарды. Ал жерде кыргыздардын ошол канчалаган кыргыздын, канчалаган футбол көрөрмандардын эмоциясын чыгарганга себепчи болду дал ушул мырза, гол деп атса, тим эле биринчи жолу гол көргөзүп аткансыз эле аябай башкача сезимдер чыкты болуш керек. Ошол учурдан комментарий, ошол Кожо мырзанын комментарий бөлүгүнөн кичине өзүндү кылып аткарып беришти. Биздин кыргыз элибиздин кандай СМС каттарды жазганын, ашыкчасын айтпай эле коеюн. Саламатсыздарбы дейт, СМС каттары башталып атат. Балдар дейт, башталган ишиңер ийгиликтүү болсун. Баткендин жаштары үчүн жакшы долбоор баштапсыңар. Баткендин жаштары ар дайым хахалап дейт, күлүп жүрө берсинчи дейт. Көрөрманыбыз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алия Жамантаева кат жазып атат. Ушинтип балдарыбызды колдоп бар болуңуз, ушундай жаштарды сиздердей болгон таланттуулар колдоп турса, анан булар ушундай бир жакшы бир мотивацияларды алып берет эмеспи? Кутмандуу таңыңыздар менен дейт, балдардын ишине ийгилик каалайбыз дейт. Мен жездеңер менен барып келейин, билет берип койгачы рахмат дейт. Сонун иш баштап турсуңар, балдар азаматсыңар, аябай көрүп сыймыктандым. Чындыгында Баткенде мындай долбоор жок болчу, байсал азаматсың дейт. Саламатсыздарбы, концерт каяктан болот экен, анан кайсыл жактан болот экен, кайсыл жакта болот экен дейт. Келиңиз, концерт бул долбооруңуз кайсыл жерде болот, билет баасы канча, учурда кайсыл жактардан билеттерди сатып алса болот? Буюрса, бул долбоор күнү эртең Апа Жайнаков атындагы музыкалык драма театрында болот, саат 14:00 болот. Күндүз эле болот турбайбы? Ооба, түштө болот. Анан билетти ошол ар биринде 8 команда болгон, 7 команда. Анан 7 командага мен билеттерди бөлүштүрүп бергенбиз. Себеп дегенде өзүңөрдүн колдоочуңарды издеп, таап, оюнга келгенде колдоп бере турган мүмкүнчүлүккө ээ болгула деп. Анан дагы сырткары Апа Жайнаков атындагы музыкалык драма театрынын кассасында да сатылып атат билет. Буюрса оюн эртең болот деген ишеничтебиз. Оюн өтө мыкты деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Толкундоолор болуп атабы? Толкундоо кечээ башталды. Кечээ ойлонуп, жакшына кириштим эле, анан башталып кетти толкундоолорчу. Сонун ал жерде калыстар тобу бар деп калдыңыз. Калыстар тобунун чечими аркылуу биз мыкты команданы жеңүүчү деп аныктайбыз дедиңиз. Кимдер калыстар тобунда отурушат? Калыстар тобунда биринчи эле болуп биздин маданият үйүндө директору, жетекчиси Бакытбек акебиз бар. Буюрса жюриге келип берет деген ишеничтебиз, анда чакыртып койгонбуз. Анан бизде Баткен облусунда, Баткен шаарында Бегимай Карабаева деген бир ырчы эжекебиз бар. Ал эжекебиз дагы буюрса оюнга чакырганбыз. Келет деген ишеничтебиз. Анан 3-чү калышыбыз болсо, бул Баткен шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Курсан Турдубаев деген агабыз бар биздин. Ал агабыз дагы келип берет деген ишеничтебиз. Дагы бизде кийинки калышыбыз барыңыздар билесиздер. Азыр аялыма күйөө издейм деген киномедия вообще сонун кетип атат. Ошол комедиядагы биздин оюнчубуз Шуңкарбек Абилов деген мырза бар. Ошол актерибиз дагы буюрса жюриге отурсабыз деген ишеничтебиз. Деген сөздөр менен алардын колун кармап койдуңуздар. Буюрса келип сөздөрдү мына ушундай биздин таланттуу инсандарыбыз, кыйын инсандарыбыз өздөрү жюри болуп ой пикирлерин айтып бөлүшөт. Ооба, буюрса. Мыктысын тандап алышат, Ооба, буюрса.
Азаматтар дейт, баштаган тамашооңор дейт, аншлаг менен өтсүн. Азаматсыңар Байсал биринчи мугалимиң Замира дейт. Рахмат эжекей. Мугалимдер көрүп атат окшойт. Кайсы мектепте окугансыз негизи? Негизи мен Булакбашы, Баткен шаардык Булакбашы кварталынан болобуз, ошол мектепте окуганбыз. Замира эжекебиздин билимин алганбыз дегендей. Азыр ушундай жетишкендиктерге жетишип келатабыз десем да болот. Сизге да рахмат чоң эжекей. Иштериңизге ийгилик каалайбыз ушул жерден. Мен кичине айтып калайын эжекей. Ишиңизге ийгилик дейли бар болуңуз. Элиме эмгек эме кылып Эмгек сиңип, эмгек сиңип жүрөрүңүз дегендей. Сонун. Анан ушундай таланттуу балдарын көрүп олтуруп кантип сыймыктанбай калсын, мен ушундай балдарды өстүргөн экенмин да деп сыймыктанып калса керек. Саламатсыздарбы дейт, иштерди ийгилик каалайбыз балдардын, чындыгында таланттуу балдар экен. Буюрса, биз концертке сөз барабыз. Чоң рахмат дейт. Саламатсыздарбы, Баткенде ушундай өсүп келаткан жигиттерди көрүп кантип сүйүнбөй коесуң, чындыгында мыкты балдар экен, Шарлота азаматсыңар дейт. Рахмат. Чындыгында баягы биздин элибиз, колдоочулар, көрөрмандар кандай кабыл алып атышат бул концертти? Билеттер кандай өтүп атат дегендей? Негизи биринчи оюн болгондуктан акчасыны, билеттин акчасын 100 сом эле кылып койгонбуз. Себеп дегенде мага драма театрдын арендасы бар, ал жерде ошондой иштер бар. Анан ал жерде мага жаап бере турган спонсор деле жок. Бардыгы өзүм эмемен чыгып, чонтоюман чыгып атат десем болот. Ошондой болгонуна байланыштуу биз билеттин акчасын 100 сомдон эле кылып койгонбуз. Анан бизге дагы буюрса элге жакшы эле өтүп атат деген ишеничтебиз. Мисалы мен бир ишканага барып, акелер ушундай эме долбоор уюштуруп атам, колдоп бересиздерби десем, вообще сөз жок экем деп. Эми баягындай Кыргызстан, кыргыз эли негизи эле Баткен эли ушундай бири-бирибизге жанакындай колдоо көрсөткөнү өтө мыктыбыз. Себеп дегенде бизди колдоп, мен барып айтсам эч кимси жок деген жок бул долбоорду, вообще чыгарба деген жок. Буюрса ишиңи кыл укам, аракетиңи кыл, биз жактан кызмат болсо чаласың деген акелерибиз бар. Барыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса бул долбоорду жылына жок дегенде 1-2 жол кылып турабыз деген ишеничтебиз. Буюрса башталышы ушундай болот, аягына чейин аябай сонун ийгиликтерди жаратат болушуңуздар керек. Ишеничтебиз. Равшан мырза, деги эле саламдашуу деп атпайбы? Бир эле саламдашуунун ичинде ар кандай бир көрүнүктөрдү көрсөтүп кетсе болот деп. Сиздер андай тамашоонун баягы аткарылышын дейинби, каяктан издеп табасыздар? Каяктан роль жаратуу үчүн кайсыл жактан изденесиздер, көрөсүздөр? Кайсыл жактын тамашоосун өзгөчө кабыл аласыздар дегендей? Бизге берилген тапшырма боюнча мурдакы чыккан тамашоолорду кайталоо болгондо, ошол жерде бар шартыдачы. Кайталабуу? Ошолордон чыгып калбоо, кайталоо, бири-бирибизин кайталоо. Биз ошого тамашоолорду көрүп атабыз. Торнадо командасын көрүп атабыз, бирок ошолордон эми элге чыкпаган жерин өзүбүз дагы кошуп ар арасына кичине элдин маанайын көтөрүш үчүн кошуп өзүбүз ошо тамашаларды ойлоп таап атабыз. Өзүңүздөр эле же кичине улуулардын арасынан бирөө жарым аралаштыбы ушундай кылгыла деп сиздерге тамашоого даярданып аткан? Бизге даярданып атканыбызда улуулардан аралашкан жок. Өзүңөр издегиле, тапкыла, аракет кылгыла деп бизге мотивация берип коюшту, бирок бизге жардам беришкен жок. Мектеп кандай колдоо көрсөтүп атат? Мектепте бизге жакшы колдоо көрсөтүп атышат. Биз сабактан бошотуп, сабактардан чыгарып, актовый залын берип, ошол жерде даярдангыла, катышкыла, мектептин атын чыгаргыла деп бизге шарттар түзүп беришет. Сонун. Алдыңкы орундарга кандай байке койдуңуз? Буюрса алдыңкы орундарга биринчи орунга мэрдин өзүнүн атынан бир диплом, анан 3000 сом акчалай сыйлык койгонбуз. Экинчи орунга дагы диплом, анан 2000 сом акча койгонбуз. Үчүнчү орунга 1000 сом, анан дагы мэрдин өзүнүн атынан диплом койгонбуз. Анан мыкты оюнчу деген номинациябыз бар бизде. Мыкты оюнчу дегенде кандай сахнада өзүн алып жүрүп, ошондой баягындай образга кирип аткарып, сахнанын эмесин түшүнгөн инсан болсо, мыкты оюнчу деген номинациясын беребиз деген ишеничтебиз. Сонун экен. Анда көрүүчүлөрдүн арасында ал жакканда кененирээк маалымат айтуу үчүн аларды чакырат окшойсуз. Эртең ошол күнү болот. Бул концертибиздин акагында тамашоо, күлкү шоу бар болот деп анда соңку сөздөрүбүздүн бирин бере кетейин. Көрөрмандарыбызды чакыра кетиңиз. Так, дагы бир ирет ассалам алейкум. Жалпы бизди экран аркылуу көрүп жаткан инсандар, барыңыздар кутмандуу күнүңүздөр менен дейли. Буюрса, эртең 17 февраль күнү саат 14:00
Баткен шаарындагы Апа Жайнаков атындагы музыкалык драма театрында боло турган Ха-ха шоу күлкү долбооруна барыңыздарды чакырабыз. Бул долбоор буюрса кетет таканса алып барабыз деген ишеничтебиз. Бул долбоорду барыңыздар келип колдоп бериңиздер. Баткен жакшы бир инсандарын, таланттарын элдин алдына чыгарып, таланттарын, өнөрлөрүн көргөзөлү деген максатта уюштуруп атканбыз бул оюнду. Ооба. Ийгилик каалайбыз. Биз дагы болушунча аракет кылып, же болбосо ушул аракетиңиздердин артын көрүп, жакшылыгын көрүп, көп ийгиликтерге жетишиңиздерге тилектешпиз. Равшан мырза, эркин микрофон узатайын. Жалпы өзүңүздүн командаңызга, конкуренттерге ийгилик каалап койсоңуз болот. Баткен элинин тургундары бардыгыңыздарды эртеңки боло турган биздин Ха-ха шоу күлкү долбооруна келип көрүп, өзүңүздөр баа берип, колдоп кетишиңиздерди суранам. Биз ойлойбуз, эми сиздер келсеңиздер, биз бардыгын сиздер каалагандай деңгээлде, жогору деңгээлде элди күлдүрүп, келген адам капа болбой турган кылып жөнөтөбүз деген ойдобуз. Буйруса, менин дагы кубандырганы мына ушундай жап-жаш жигиттерибиз өзүнчө эле Баткенибиздин өнүгүүсү үчүн кандайдыр бир күлкү жагынан, тамашоо жагынан өздөрүнүн күч аракетин сездирип, ушундай кылсам кандай болот экен, кандайдыр бир деңгээлде көрөрмандарды күлкүгө чакыра алат бекем, кандайдыр бир деңгээлде салымымды кошо алат бекем деген жаштарыбыз көп болсун деп айталы. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, чындыгында ушул концертти ийгиликтүү аяктап алыңыздар. Буюрса барабыз, жакшы бир колдоолор менен күчөп эле Ленин мектебинин жигиттери деп колдоп турганга даярбыз. Мына ушундай колдоолорду сиз дагы жиберем десеңиз, ушундай колдоо кылып отуруп берем десеңиз, анда сиз дагы 17 февраль күнү саат 14:00 орун алган Ха-ха шоу күлкү долбооруна барып кетсеңиз. Бул 4 кишилик чакыруу баракчасын кимдерге ыйгарабыз? Комментарийлер жазган биздин эжекебиз бар. Мени окуткан, мугалим. Таңгасын таныткан десем болот. Ошол мугалимибизге берип койсок, анан экинчи белегибиз дагы Жөнү гана соңку сандары 44-28 менен аяктаган абонент ийгилик каалап аябай сонун СМС кат жазган экен. Баткенибиздин сыймыктуу уулдары ушундай бир сонун иш-чараларды баштап атканы бизди сүйүндүрөт деп каалоо тилегин жазган абонентибизге узаткым келип атат. Кандай дейсиз? Болот. Болот. Мугалимиңизге анан сөз бул тааныш билиш болгон жок, болгону мугалим аябай сонун бир сыймыктанып жазып атса, биз кантип билет бербей калабыз, Анда эмесе ататылган инсандар белеңизди бүгүн акыркы күн болуп калат ошондо. Бүгүн саат 2-ден 4-кө чейинки аралыкта УТРК Баткен телеканалынын эшигинин алдынан келип алып кетсеңиз болот. Же болбосо жогоруда жазылган WhatsApp номерге билдирүү каттарды узатып, мен ушул убакытта барам, мындай барам деп кененирээк маалымат алып алсаңыз болот. Анда эмесе жигиттер, эркин микрофон берейин, кыргыз элине кайрылуу болсун, Баткен эли, Кыргызстан эли, барыңыздар кутмандуу күнүңүздөр менен деп кайра-кайра эле айта берсең. Кыргыз элим бар болуңуздар. Ар дайым ушундай чыгып келе аткан таланттарды сиздерге баалаганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дайыма Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин дейли, негизи эле Баткен элинде тынчтык, аманчылык болсун дейли. Барыңыздар күнүңүздөр ийгилик улансын дейли. Ийгиликтүү болсун бардыгы. Равшан мырза. Баткен эли өзүңүздөр билгендей эле бизде 2 жылдан бери Баткен элинде кичине болбогон окуялар болуп атат, начар окуялар болуп атат. Ошонун аркасынан да биз элди маанайын көтөрөйүк деп ушинтип атабыз. Бардыгыңыздарды келип колдоп кетүүңүздөрдү суранабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда Ха-ха шоу долбоорунун уюштуруучусу Байсал Азамов жана долбоордун катышуучусу Равшан Урунбаевтар мейманыбызда болушту. Келип бергендигиңиздер үчүн, убакыт арнаганыңыздар үчүн чоң рахматыбызды айтабыз. Жакшы жаңылыктар менен буйруса келип туруңуздар. Эртеңки концертиңиздерди ийгиликтүү, эң сонун деңгээлде аншлаг менен өткөзүп алыңыздар. Билет алууну каалагандар Апа Жайнаков атындагы Баткен облустук драма театрынын кассасынан барып ала берсе болот. Анда ийгилик, көрүшкөнчө деп айталы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге жаккан болсо, анда биз дагы өзүбүздүн максатыбызга жеттик деп ишенели. Эфирибиздин кайталоосун YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрө аласыз. УТРК Баткенде издесеңиз, ар бир жактан сиз менен дос болууга кызыктарбыз. Комментарий бөлүмүнө ой пикириңизди калтырыңыз. Кийинки эфирлерде сиз кимдерди көргүңүз келет? Сиздин оюңуз биз үчүн маанилүү. Анда эмесе бүгүнкү күнүңүз, жума күнүңүз өзгөчө көңүлдүү өтсүн деп УТРК Баткен телеканалы Шарлотта Эшматова жолугушуу үчүн убактылуу коштошсун. Күнүңүз көңүлдүү улансын.